Каяка? Мына бош калган баллончиктер, келгиле. Ал көптөө бергиле, бардыгын коптогула. Онда мега түртүлүш коптоо. Данияр, Кара Сууга чогулсаң, ооба, чогулсаң. Жана Оштук базарынан түшкөндө Кара Суу алып, жаңы Оштук базарынан. Ким жаңы, ким кече түшүп келгендер, кимдер? Жок, биз азыр базардан. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кайдыгер эмес жарандар өздөрү ушинтип келип жардам берип атышат. Достор, мүмкүн болсо, сиздер дагы өзүңүздөр келип, волонтер катары келип жардам берсеңиздер болот. Достор, кайдыгер карабаңыздар, үйдө отурбаңыздар. Арка четкө мына машинага түштү. Ушинтип келип, биздин азыр машинасы барлар төрттөн, бештен ушинтип алып барып, ар жерлерге, точкаларга таштап, кайра чогултуп алып келип атат. Ушинтип тыйынына чейин чогултуп, монтип ар бир тыйынына чейин эсептешип, каттап, отчетту жазылып атат. Достор, кимде ким келип жардам берем десе, сөзсүз келиңиздер. Бир тыйынына чейин жазылат бул жакта. Достор, отчетту кагаз түрүндө өзүбүз кылабыз буюрса. Бул жерде, как маалымат катары айта кетсек, азыркы убакта биздин спринтер толоюн деп калды. Буюрса, азыр толору менен ошол жака жөнөйбүз. Достор, азыр дары дармектер келет буюрса, алардын баарын алып алып, анан кетебиз. Кимде ким маалыматтан артта болсо, бул драма театры, Ош шаары. Сырт жактан жардам берем десеңиздер, бул капчыктарга жөнөтсөңүздөр болот. Алар дагы журналга түшүп, жазылып, отчет берет буларга дагы. Достор, Нурбек, кел, маалымат берип койчу мындай. Сүйлөйт. Элден элге жардам, эл тарабынан мессаждар көтөрүлүп, бүгүнкү күндө кимдин колунан эмне жардам берип ошону берип атышат. Азыр мына өзүңүздөр көргөндөй, спринтер толуп калды, толоюн деп калды. Буга чейин кечээ бир машина кеткен, бүгүн экинчиси. Кудай буюрса, кечке чейин дагы бир машина чыгып калат. Жалпыңыздар кайдыгер карабай, урматтуу туугандар, келиңиздер. Могул жерде жалгыз эле жаштар, тилекке каршы, ушундай ортону, мурунду сиздер дагы мүмкүнчүлүк болсо, басып келип, өз салымыңызды кошсоңуздар. Ал жакта айтып атат, эл кыйын акыбалда дейт. Жаш балдар, муну муундар, оорукчандар бар экен, алардын дары дармеги, кийим кечеси жана кыз келиндерге керектелүүчү буюмдар дагы өтө зарыл. Ошолорду жеткирип берели, колубуздан келишинче жеткирип, жеткирип бергенге аракет кылалы. Келиңиздер жалпыңыздар. Ош шаары, драма театрдын алды. Бүгүн кечке, эртең, кудай буюрса, качандан ушул жардам толук бизге жетиштүү дегенге чейин колубузду үзбөй жардам берели. Акыркы маалымат ушул: бир машина кеткен, кудай буюрса, азыр экинчиси да жөнөп атат. Балки, кудай буюрса, үчүнчүсү да кеткен. Элдер келип атат, өз салымын кошуп жардам берип атат. Кийим кечек алып кетип атышат, дары дармек, продукты, акчалай, кимдин колунан эмне келсе. Сиздер дагы келип, өз салымыңызды кошуп кетиңиздер. Аманатты жеткиребиз, иншалла, бири бирибиз болуп. Рахмат. Кайдыгер эмес жарандар ушинтип келип, өздөрү волонтерлук кызматтарын аткарып атышат. А бул жакта ушундай коробкалар, азыр коробкалар жасалууда. Бул жакта мынтип опечатать этилип, печаттар басылып, булар азыр көчө жака чыгып, басып барып, чогултуп, тыйынына чейин чогултуп келишет. Достор, мына, достор, буюрса, дагы азыр биздин дары дармектер келди. Көтөрүш. Ассалому. Дары дармектер келди, достор. Ооба, дары, дары. Машинага салып алабыз. Чектин отчету 2 күн тартып алсаң. Берилип атат мынтип, достор. Бир эле тартып. Ар бир дары дармектин чеги ушундай келип атат. Азыр буюрса дагы келет, алардын баарын чогултуп алып кетебиз. Башта базарга кетчүлөр мына. Мына байке машинасына отуруп алайын. Төрттө баласы. Жана биздин 90 пайызга толду. Каалоочулар келип, помощь таштап кетсеңиздер болот. Күтөбүз. Запчасть базарга кеткен деп белемби? Жол бошотуп коюңуздар, ал башка кирип келет. Кайра баягы эки жакка карап Мына, достор, биздин туугандар азыр бир спринтер жүк алып келип, бизге тапшырып өткөзүп атат. Биз буларды буюрса өз дарегине жеткизгенге аракет кылабыз, достор. Аны видеодон өзүңүздөр көрөсүздөр. Жигиттер, басыңар. Жок, Сабиз, бир мешок пияз, сары сабиз, аш сабиз. Буну да өткөзүп берип атат. Бир мешок пияз. Бул дагы пияз. Картошка. 5тен 20та төрт, жок, төрттө. Төрт. Кыскача ким сүйлөп атат? Бирөө бар сүйлөп. Керек болот, келгендерди каттайбыз. Буяка. Али аке, мына видео кылып гапырып калсак. Ассалому алейкум. Түзөп, прямой эфир, э? Достор, бизди колдоп аткан мекендештер. Иншалла Кыргызстан иншалла өнүгөт иншалла. Чогуу болор иншалла. Баары сонун болот. Сиздерге Аллах сонун сабыр берсин иншалла, достор. Сиздерге чоң рахмат. Барып аткан, кызмат кылып аткан баарыңыздарга рахмат. Иншалла сонун болот. Сабыр кылайык, сонун болот иншалла. Кудай кааласа, Булар Кудай иншалла буюрса. сонун болот, достор. Амин. Ийгилик, рахмат, балдар. Аха, рахмат чоң. Ушундай, достор. Ушинтип кайдыгер эмес жарандар өздөрү келип, ташташ үстүн таштап кетип баратат, достор. Кудай буюрса, азыр толору менен жөнөйбүз. Сиз чыккансыз го. Прямой. Жылтырайынбы? Отойди, да? Урматтуу мекендештер, ооба, буюрса, биз ошол жерине, өз жерине жеткизип, айылдарга чейин жеткизгенге аракет кылабыз, достор. Достор, айта кетчү нерсе: бөлүшкүлө, достор, максималдуу бөлүшүп, жөн отурбастан бөлүшүп, комментарий калтырып койсоңуздар, достор, ой пикириңиздерди айтыңыздар. Ушулардын баардыгы кабыл алынып, буюрса, биз ошолордун баардыгын аткарууга аракет кылабыз, достор. Ийгилик, достор, ийгилик баардыгыбызга! Максималдуу бөлүшүп коюңуздар видеону, максималдуу бөлүшүп туруңуздар, достор, кайдыгер болбоңуздар. Дагы түз эфирге чыкканга аракет кылабыз.